Я думаю, это с Индии. Написано «Александр Первый», это именной утюг. Вот мой телефон, полковник Мулдалиева. Как этот инженер, как рабочий сделал? Вообще не пойму. Этот утюг я, например, вижу, мне становится интересно и хорошо. Хочется еще собирать и собирать. Советтер Союзунда мен көп мамлекеттерде, Европада, Россияда, Казакстанда, Германияда кызмат кылгам. Менин жоро жолдошторум, мен жүргөн адамдар ушундай интересный, кызыктуу адамдар болчу. Алар дагы мындай түрткү берген мен ушу үтүктөрдү жыйнай баштаганга. Себеп дегенде, мен Польшада кызмат кылгам 5 жыл. Анан Польшага барганда ошондой бир жакшы достор бар, поляк достор бар, орус достор бар, ну, баардык эле нациядан. Анан бир жолу бир поляктын, польский армиянын майорунун үйүнө бардым конокко чакырып. Анан барсам, ал вино жыйнайт экен, бөтөлкөлөрдүн виносун. Бирок ал атасынан калыптыр, атасынан калып келатыптыр, почти бир 150 жылга жакындап калыптыр чоң. Анан мен деле ойлондум, бизде да ал убакта турмуш жакшы, азыр деле жакшы, кудайга шүгүр, жакшы да турмуш. Анан булар менен иштей баштаганда турмуш тынч болуш керек, оорубаш керек, жакшы болуш керек. Ошондуктан ошол убактар, эски убактарда, Советтер Союзунда ойлонуп жыйнай баштагам. Бирок ал убакта коллекция кичине азыраак болчу. Мен көчүп конуп көп жүрдүм, бирок бир 20дан ашык утюгум ящикте салынган. Ар бир жерде көчкөндө досторум көрсөтүп турчумун. Анан Советтер Союзу тарап, Кыргызстанга келгенден кийин ушундай активно ошол фазага көчтүм, и кудай буюрса, получается жакшы. Написано, вот мой телефон, полковник Молдалиева, из Москвы передают мои ребята, воину баткенцы. Вот утюг интересный, немецкий. Она много раз ручку меняется. Вот. Ставится где этот топку, прямо в топку засунул, оттуда этот вытащил, нагрелся, зацепил, зацепил и работает. Негизи утюгтордун көп, абдан көп. Мына могул жерде төрттөн бири эле коюлду, төрттөн бири эле. Анан мен ушу чогултканыма жоро жолдошторум, балдарым, кыздарым жардам берет. Интересный, как этот инженер, как рабочий сделал, вообще не пойму я. Без надписи, без ничего. Ну, вроде утюг, вроде не утюг, но она все работает. Вот видите, такой хороший. Бир үтүктү, бир экземпляр болсо, эки экземпляр эле кылам, калгандарын, если мындай болсо, албаймын. Ошондуктан ар бир үтүк өзүнчө историясы, өзүнчө башка заводдон, башка мамлекеттерден чыккан и башкача колдонулат. Рассказывать это очень. Вот современный утюг. Ну, этот, видите, весь пластмассовый, самый дешевый. А вот этот не выкинешь, тот не выкинешь. Вот она вроде пойдет тоже, но она не дает того эффекта, который. Еще материал у нас же поменялись. Раньше была только шерсть хороший, а сейчас появились очень много материалов, которые легко гладятся. Вот два утюга, «Малыш» называется. Удобный, хороший, рабочем состоянии. Как любовь вложена сюда сделана. Бир жолу ушу базарга барып калдым. Базарга барсам, ушундай кооз үтүк турган экен. Пан поляктардан айттым: «Утюгуңөр канча турат?» — десем, пан сразу эле аябай айтып баштады да: «Бул эски утюг, чоң атамдан калган, согушту көргөн, тинткен мынткен», — деп, ошол утюгдун эмесин билет экен да. Анан ойлонуп, ошондон башталды да, Польшадан башталды. Анан сатып алдым. Сатып алып, анан аябай кызыгуум башталды. Утюгдун историясын окудум: кайсы заводдон жасалган, качан жасалган, эмне үчүн жасалган. Мен аскер адамы болгондон кийин, согушта же болбосо чоң чоң аскердик машыгууларда, Баткен согушунда болдум, 2 жыл катыштык. Кадимки эле биттейсиң, адамдын ушундай денесинде бар да, бир 15-20 күн жууна албай калсаң, кадимкидей эле биттеп кетесиң дагы. Буга үтүк менен гана согуш болот да, бит мененчи. Анан мына эки үтүктөр паровой деп айтылат, угольный паровой деп. Анан ушул үтүктөр ушул армияда, заставада же болбосо чоң аскердик походдордо кереги аябай чоң тийген. Себеп дегенде, муну электричествонун кереги жок, чок саласыз, даярдап туруп эле 10-15 мүнөттөн кийин даяр. И пожалуйста, ресурс эч качан бүтпөйт, только чок эле салып кой. Анан бир топ кишилер өзүнүн гигиенасын сактаганга болот и сактайт. Очень тяжелый утюг. То же самый. Вот два утюга гиганта. Дорогой и интересный утюг, вот этот утюг, она медный, рабочий. Для чего выпущен этот, наверное, гладит воротники, рукава. Ну, интересный утюг, она в рабочем состоянии. Я думаю, это с Индии. Завод BMW, Германия. Одновременно выпускали автомобили и выпускали утюги. Вот завод BMW. Интересный Ничего тоже. себе. Это из какого года еще? Ну, это до войны, до войны. Австралия, Европа, полностью Европа, Польша, Чехословакия, Германия, Австрия, Австриядан бар. Негизи могу паровой угольный утюгтор өнүккөн мамлекеттерден гана чыккан. Өнүккөн жанагы эмеси бар, темир заводдору бар, эриткен темирлерди. Ошолордон гана чыккан. Мисалы үчүн, Литва, Эстония мындай чыккан эмес. И то самый Кыргызстандан чыккан эмес. Менде бир утюг бар, Өзбекстандан чыгыптыр. Ну, Өзбекстанда дагы болгон окшойт деп айтам, бирок Советтер Союзунда чыккан экен да. Основном бул утюгдөрдүн эмеси Европадан. Европа, Австрия и Япониядан көп. Утюг с Австрии, Австрии. Очень такой тяжелый, тяжелый. Ну, она вечный. Вот недавно только привезли с Италии. Италии. Это для меня утюг очень дорогой, красивый, красивый, интересный, медный, медный. И этот утюг я, например, вижу, мне становится интересно, хорошо, хочется еще собирать и собирать, потому что здесь я думал, все соберу. Нет, оказывается, каждым годом лучше становится. Из нескольких слоев металла. Тоже инженер думал, как бы сделать красиво и чтобы помочь. А вот этот, когда слои металла, этот очень долго держит жар, жар. И вот так она сделана. Биринчи өзүмдүн коромду түздөп бүтүрүп алсам, жакшылап, анан документтерди алып, музейди ачып, чтобы туристтер көбүрөөк келсин, бала бакыра, школьниктер келип көрсүн деп. Себеп дегенде, Кыргызстанда көп ар кандай мындай ушу чыккан патефондор, утюг, көп вещилер бар сакталган. Мен бат баттан ушул эски товарларды саткан магазиндерди кыдырып турам. Биздин магазиндерге барам, базарларга барам. Дагы көп эле алдыда алчу кишилер бар, алчулар бар. Вот недавно только привезли с Италии, Италии. Это для меня утюг очень дорогой, красивый, красивый, интересный, медный, медный. И этот утюг я, например, вижу, мне становится интересно, хорошо, хочется еще собирать и собирать, потому что здесь я думал, все соберу. Нет, оказывается, каждым годом лучше становится.